Мисалы, Кыргызстан ал бир эле биздин мамлекетибиздин президенти же премьер министр эмес да. Баягы илгерки Американын бир чоң саясатчы, президент айткандай: «Мамлекет деген ким? Сен сураба, мамлекетке эмне кылдың дейт, сен сура, мамлекетке сен эмне кылдың?» Мен ошол девиз менен эле келатам. Колбасочная восьмерочку поделали, потолкались. Байы каяка кетип баратасың? Айта турган нерседен көйгөйлүү суроолор айта берсе көп боло берет, бирок эң биринчи мен ойлойт элем, азыр спортивный медицина абдан бизде хромает, абдан аксап атат да. Ошол жактан атайын факультет, чоң факультет, академия, медицина академиясы болобу, физкультурный да бар экен, бирок ошо спорт жагындагы врачтар өзгөчө врачтар болот да, жөнөкөй адамдар эмес да, эми спортсмендер профессионалдык ошол деңгээлде көбүрөөк болсо дейм. Анан аларга ошо жардамы түздөн түз жакшы тиет эле, бийиктикке көтөргөнгө чоң пайдасы тиет. Анан өсө элекпиз го деп ойлойм. Бар, борьба кылып турчу. Ким? Айбек, Адилет, борьба кылып турчу атайка менен. Поборись, пожалуйста. Айтсам, ушул агайдын эң бир баягы балдарга жөн эле баягы машыктыруучу катары эмес, ушул атадай баягындай тарбияларды берет да. Мисалы үчүн, ошондой эле ыйманга, жашоодогу кандай жүрүш керек, жүрүм турум эң биринчи ошол баягы агайдын сөзү бар жакшы. Башынан биз жаңы залга келгенде эле айтып жүрчү: ошол эң биринчи ыймандын чемпиону болуу, андан кийин ушул спорттун чемпиону болуу дегендей. Мындай жаман талтайып туруп алдың го. Оп, раз, два, три, четыре, двигайся. Сен клеткага жабышканда обязательно бар удар. Вот эңкейбей, могу корпус менен вот это, могу корпус вот так да, чтоб ровненько зашел. Кичине минтсеңер эле, баштан кетсеңер, возможно, келсе, вот давить этсе болот, чтобы вот этого не было. И вот заходить с ударом обязательно. Салам алейкум да, салам алейкум да. Бул ким? Чемпион да бул. О, смотри, чемпион.